Бишкек шаарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтабыз, туугандар. Менин аркамда турган ушул Kia Sorento максимальный комплектацияда, мындай айтканда, полный фарш, Бишкек шаарынан сатууга коюлуп атат. Алмашуу жолдору бар. Буюрса, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Мен сиздерге колдон келишинче машина боюнча көргөзүп бергенге аракет кылайын. Бизге кызмат болсо, биздин телефон номерди билесиздер. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Даяр болсоңуздар, бисмилла деп туруп, биз көргөзө баштайлы. Автоунаанын чыгарылган жылы 2017, кыймылдатыштын көлөмү 3,3 бензин, Дубайдан келген американский сборка, туугандар. Көрүп атасыздар, өңү вишня, максимальный комплектация. Алдында, үстү жагында лед болот, мына жери күйөт, анан эки линза фарасы и противотуманка дагы квадратный да, туугандар. Так, сырты боюнча алгач поворот повторитель бар, туугандар. 3,3 бензин, 4 ВД болгондо да, сол жак капталы боюнча машина таптаза, идеальный таза болгондо дагы. Так, V6, алты цилиндр болот, үстүндө панорамный крышасыга чейин, туугандар. Кузов боюнча арткы диффузордо кичине ушундай жери бар экен, көрүп атасыздар. Бул эми сыртында гана. Так, оң жак капталы боюнча, оң жак капталы да таза. Дөңгөлөктүн размери боюнча 235ке 55 19 куюлма, чисто Киянын оригинал куюлма дискасы, туугандар. Так, ручкалары хром, бесключевой доступ бар. Бул жагында поворот повторитель. Үстүнү көрүп турасыздар, үстүндө панорамный крыша, туугандар. Сырты боюнча көрдүңүздөр, растаможка болгон, оформление болгон. Анан алмашуу жолдору боюнча варианттарды айтып коеюн. Российский номердеги ушул сыяктуу, ушунун баасы ушуга мындай тең салмактуу баадагы российский номердеги унааларга алмашуу жолдоруну карайбыз дейт. Буюрса, экранга телефон номер коюп коебуз, чалып байланышып көрөсүздөр. Эми мен сиздерге ички салон боюнча көргөзө калайын. Так, бул стикер боюнча текшерсеңиздер болот, сиздер кааласаңыздар. Бул жери полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, память сиденья бар, туугандар. Мына жактары кара деревянный вставкалары менен. Так, электро сиденья экен, кожаный сиденья, жакшы. Эми ички салон боюнча көргөзүп коеюн. Круиз контроль бар, голосовой управление, бул жагында слепой зона бар, 115 вольт бар экен, туугандар, антизанос и электрический багаж экен, туугандар. Багаж жагы дагы электрический ачылат экен. Бисмилля рахмани рахим, от алдырып көрөйүнчү. Ох, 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 мотордун үнүн караңыздар. Кнопка старт стоп бар, монитор, задний вид камера менен. Так, көрүп турасыздар. Автомат коробка, коробканын состояниясы жакшы. Анан бул жакта паркинг, драйв мод бар экен. Анан 4 ВДны мына жерден кнопка менен өчүрүп дагы койсоңуздар болот экен. Анан подогрев передний сиденья, кондиционер, двухзонный климат контроль бар, туугандар. Панель жактары таза. И крыша, панорамный крыша, туугандар. Так, иштейт бар жогу. Арт жагы боюнча бул болгондо дагы семиместный, туугандар. Эми сиздерге багаж жагын ачып коеюн. Так, багаж ачылды. Так, кеттик эми арт жагы боюнча. Артында шторка бар, электропакет, арткы сиденьялары жакшы. Подлокотник, бул жакта 115 вольт, USB разъем дагы бар экен, туугандар. Арт жагынан көрүнүшү панорамный крышанын. Келиңиздер, эми арткы багажник жагы боюнча. Бул жагы, так, семиместный, туугандар, көрүп турасыздар. О, биринчи мына подголовник кетет экен. А караңыздар, о, анасы. Так, артынан дагы арткы багажникти жауып коесуздар. Эми мотор жагы боюнча көргөзүп коеюн сиздерге. Азыр машина от алып турат, бирок сыртына эч нерсе угулбайт. Капоттун крышкасында цилиндрлер бар. Мотор жагы боюнча вообще четко от алып турат. Так, көрдүңүздөр, жасай турган эч жери жок экен, туугандар. Машинанын состояниясы аябай жакшы дейт, только айдаш керек экен муну. Буюрса, экранга телефон номер коюп коебуз. Чалып байланышып көрүңүздөр. Алмашуу жолун российский унааңыздар болсо дагы предлагать этип, жолугуп сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы боюнча 18 500 доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору болот, туугандар. Мынакей. Бул машинелер бизде жана Lexus RX 300, RX 330, 350дүн мынакей корейский конкуренти деп койсок болот. То есть американский конкуренти Kia Sorento 2017, 3.3 объемдогу бензиновый версиясы, 4 ВД, семиместный, туугандар. Ушундай, буюрса, бизден ыраазы болосуздар. Колдон келишинче көргөзүп бергенге аракет кылдык. Телефон номерге байланышка чыксаңыздар болот, туугандар.